Ассалому алейкум. Салам. Кандайсыңар? Жакшы, өзүңүз? Маанайлар, ден соолуктар? Жакшы, кудайга шүгүр. Алмаз, биринчи суроо: Грозный кантип келип калды? Грозный Дамир акеден сурадык, Дамир аке берди. Сбор Дамир акенин сарайында өтүп атыр. Келгенибизге бир жума болуп калды. Айылдан эки жолу тренировка кылдык. Бул жерге келип, мына биринчи тренировка кылып атыр бул жерде, шаарда. Жакшы. Азыр баягы 9-майга караганда бир аз өзгөрүүлөрдү көрүп атабыз, Алмаз. Өзгөрүү болду, өзгөрүү. Аттар алмашты. Төрт ат алмашты, төрт бала алмашты. Кудайга шүгүр, бул сапар жакшы аттар. 12 ат тегиз да. А мурун тогузунда барганда бир төрт атыбыз жакшы болбой, оюнга кирген деле жок да. Бир алты жети ат менен ойногонбуз да. Азыр кудайга шүгүр, жакшы, жакшы бул сапар аттарыбыз. Баракелде. Грозный кандай экен, Алмаз? Ушу Грозный жөнүндө сүйлөшөлүчү. Карачы, могу жаныбарын. Грозный жакшы. Чекчейип турган. Чабыш керек да эми. Мингенде арманда, минбегенде арманда го болот да. Ооба. Кандай, өзүңө кандай сезилип атат үстүндө? Жакшы эми, сайыл мындай үстүнө көнө албай атырбы. Буга чейин минип көрдүң беле? Эми чаап көргөм, бир Талас Чүй ынтымагында чапкам. Район неме болгондо. Ошондо бир чапкам. Ошодон бери эми чаап атырм. Жаныбар. Өзү негизи быйыл эле эс алды бул, эки оюн, буга чейин тынбай эле чабылды, негизи. Ынтымакка өзү көп эле жылдан бери чабылып жүрдү. Быйыл эле эс алды да. Наурузда чыккан жок, тогузунда, кудай буюрса, 31инде бизге келди. Бакай ата Дөөлөт командасына оюн көрсөтөт да эми. Буюрса. Буюрса. Алмаз, 2016да Насекеев минди беле, ким минди эле? Көчмөндөрдө? Билбейт ошо, мен деле эсимде жок экен. 2016да кошулган, эксподо дагы кошулган, а? 18те дагы. Кыскасы, жаныбар дагы деле мыкты экен да, а? Мынакей, достор, Грозный. Ынтымакта чабылган. Улуттук курамда чабылган. Буюрса, Бакай ата Дөөлөт командасында оюн көрсөтөт. Такталып баары дайын болуп калдыбы, Алмаз? Дайын бүт эми. Мына жерден азыр бүгүн бир эки ат билинет. Кайсы ат чыгат, кайсы ат кирет, азыр текшерип тренировкада. Анан аттын курамы чыгат, кудай буюрса. Эртең, бүгүн кечке неме кылсак, эртең билинет да аттар. Такталат. Балдар толук эле такталып калды, балдардын немесин берип койдук, заявканы. Аттар эле бир эки ат алмашат. Ошол калган дайын эле бүт. Жакшы эле, кудайга шүгүр. Алмаз, балдар кубокко оюн жакындаган сайын кандай маанайлары, кандай балдардын? Маанайы жакшы, жакшы эле берге. Сбор жакшы болуп атыр, балдар өзүбүз чуркап тренировка кылып атырык, жакшы эле. Ойнойбуз, чабабыз деп баягы убакыт өтпөй аткандыр. Жаштар көп да силерде баары бирчи. Жаштар көп, алар чыдамсыздык менен күтүп атыр эми оюнду. Өзүң билесиң. Кудай буйруса, ушу жакшы оюн тартуулайык деп турук. Баракелде. Кудай буйруса. Эми бул кубок деген макам башкача, өзүнчө бир турнирлердин эң жогорку деңгээлде өтө турганы да. Президенттин кубогу. Эми буга өзүң билесиң, азыр фаворит командалар да көп биринчи бул лигадачы. Бакубат түштү. Мурас. Алай бар. Мурас, Алай. Мурас. Мурдагыдан күчтүү болду эми бул сапар. Ооба. Күчтүү оюн, күчтүү болот алдан. Жекеме-жеке жак кандай болуп атат? Полковникти көрбөй атабыз. Полковник көлдө багылып атыр, ал эртең же бүрсү күндөр келет, кудай буйруса. Ошол жакта. Ошол жакта бастырылып атабы, э? Ошол жакта иштетилип, ошол жакта дайындап атыр да. Доллар мурдагы эле чабып жүргөн айдын айдынге. Доллар бар экен. Дагы бир тору жүрөт го. Жал мындай эле маш Айдын айдын эмес, ал мындай эле. Мындай эле текшерип көрүп атыр. Текшерип, э? Жакшы, жакшы экен. Эми азыр бир жуманын эле тегере калды. Эртең жеребьевка эми. Кудай буйруса, эртең билинет. Кайсы команда менен ойнойбуз. Кудай буйруса, эртең кечке чыгып калат го. Жакшы, жакшы. Кыскасы, Грозный таунда да? Грозный таунда эс дагы быйыл сезонго чабылбай эс алып калып турабыдан. Ошо да. Жакшы. Жаныбар эти дагы бардык жагы мыкты экен, а? Жакшы дайындап коюптур Дамир аке бүт. Алмаз, ийгилик анда. Келсин. Болуптур.